Ошо облусунун аймагында кунарсыз жайыттар абдан көп. Мындан улам жылдан жылга жайыт тартыштыгы күчөп жатат. Ошондуктан деградацияга кабылган жайыттарды калыбына келтирүү иш-аракеттери башталып, быйылкы жылы күз айларынан баштап чөптүн үрөөндөрүн себүү аймактарда башталды. Карасуу районунун Мадайыл аймагында жалпы 9 гектарга тоют үрөөнү себилди. Адистердин айтымында үрөөн кол менен себилип, артынан трактор менен айдалып малалоо иштери жүрөт. Андан соң үрөөн себилген аймак корукка алынат. 9 гектар жерге ар квартал сайын эмдеги жылдан баштап, быйылкы бүгүнкүдөн баштап мониторинг жүргүзүп турабыз. Качан ошо малга жегиликтүү болгон мезгилде уруксат беребиз. Анан башка жактарга дагы ушундай үрөндөрү себеп туруп, эс алдырабыз 3 жылга, 5 жылга мониторингдин жыйынтыгы боюнча эс алдырабыз. Быйыл кунарсыз жайыттарды жакшыртуу максатында Орусиядан 100 тонна жайыт үрөөнү сатылып алынып, айыл өкмөт жайыт комитеттерине таратылып берилди. 6 чөптүн аралашмасы кошулган үрөндү ноябрь айынын аягына чейин толугу менен себеп бүтүштү. Ушул үрөндө мамлекет ушунчалык деңгээлде алып келилген жайыт болгондуктан ушуларды деградация болгон жерге себеп турасында ушундай атайын тосмолор кылып тосуп, ушул жерден өндүрүп элге жайылтууда максатыбыз бар. Барган сайын булардын малдар көбөйгөн сайын чөптүн дагы канчалык бизде ушул өзүбүздүн өрөндөр табигый чөптөр болгонуна карабастан булар дем мал путу менен болобу. Ушинтип мезгилинде убагында жайытка чыкпай эртерээк чыккан байланышта булар деградациялык жоготуп учурап атат. Ошон үчүн мамлекет камкордук ушул үрөндү сепсек анан биз атайын тосмолор кылып себип атабыз, өндүрүп көбөйтүп таркатуу максатыбыз. Жылдан жылга үрөөн себилген аянттарды көбөйтүү менен гана жайыттарды калыбына келтирүү мүмкүнчүлүгү бар. Бул максатта быйыл Ош облусунда 19 тонна жайыт үрөөнү бөлүнүп, ал 2035 гектар аянтка себилди. Буюрса ушул облустун бардык райондорунун жайыт комитеттерине бөлүнүп берилди. Бүгүнкү күндө себүү иштери дээрлик бар аякта бүттү. Сентябрь аягынын этегинен баштап мына ноябрь аягынын этегине чейин үрөөндөр себилүү иштери жүргүзүлдү да. Көбүрөөк биздин үрөөндөрүбүз мына биздин тоолуу райондорго бөлүндү да. Дээрлик ушул бөлүнгөн үрөөндүн бир 80-90 пайызы биздин тоолуу, Кара Кулжа, Алай, Чоң Алай ушу өзгөн райондоруна бөлүндү. Буюрса бул эми дагы башталышы деп ойлойм, мындан кийин дагы бул иштери уланат буюрса. Бүгүнкү күндө республика боюнча 10 000 гектар жайыт аянтына үрөөн себилип, иштер 100% аткарылды. Нарын облусунда 1603 гектарга, Ош облусунда 2035 жайыт аянтына, Жалал Абад облусу боюнча 2674 гектарга, Ысык Көл облусунда 1198 гектарга, Чүй облусу боюнча 649 гектарга, Талас облусу боюнча 905, Баткен облусу боюнча 936 гектар аянтка тоют үрөөндөрү себилди. Белгилей кетсек, үрөөн себилген жайыттарга 3 же 5 жылдан кийин гана мал жайууга уруксат берилет. Ошондо гана толук калыбына келет. Буга байланыштуу үрөөн себилген жайыт корукка алынып, аны көзөмөлдөө аймактык жайыт комитеттерине жүктөлгөн. Самара Асанова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Ош облусу.